Алғач музыкалық мектептеге таланту балдар келген қонуқтырғы майрамдық маңай тартулашып, өнер көрсетішті. Концерттік программаның алқағында жаш таланттар бір нече музыкалық аспаптарда қол ойнатып, Қытай тілінде Ян Ци деп аталған Дария туралы ырдашты. Жеткіншектердің өнеріне күй болған Қытай Ел Республикасының Қырғызстандағы елшісі Ду Девейн балдарға игілік қалады. Это очень важная область сотрудничества. Биздин элдер кылымдар бою достукту сактап келишкен, ар дайым көмөктөшүүгө даярбыз. Кичинекей бөбөктөрдүн талантын көрүп суктандым. Маданиятта тил жок дегендей, маданият түбөлүктүү жашап, кылымдар бою ийгилигин арттырат. Кытай мамлекетинин колдоосу менен келген музыкалык аспаптар үчүн маданият, маалымат жана туризм министри Нуржигит Кадырбеков ыраазычылык билдирди. Биздин Кыргызстандагы музыкалык мектептерге, искусство мектептерине 2,5 миллион сомго жакын баадагы инструменттер сатып берди. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, бул жерде үйлөм аспаптар дагы бар, кыл терме аспаптар дагы бар. Анан бая баян, клавиша менен ойной турган. Ошондой эле улуттуу классикалык. Бул өтө чоң жардам, өтө чоң колдоо, анткени бизде абдан таланттуу жаштарыбыз бар, абдан таланттуу мугалимдерибиз бар. Болгону ушул техникалык базасы дагы жаңыланса, дагы өссө, мындан дагы жакшы бийликтерди жаратып, эл аралык деңгээлде Кыргызстандын искусствосун, маданиятын, руханий дөөлөттөрүн жогорку деңгээлде көрсөтүүгө бизде абдан чоң потенциал бар да. Музыкалык мектептин эмгек жамааты үчүн бүгүнкү саамалык өзгөчө мааниге ээ. Анткени бул музыкалык аспаптарды көпкө күтүшкөн. Келген музыкалык жабдыктар абдан сапаттуу, заманбап жана эң кымбат аспаптар. Биздин мектепке 4 аспап алынды. Бул улуттук аспап 2G'ден алынды. Андан тышкары Yamaha фирмасынын флейтасы алынды. Анткени биз эми өзүбүздүн каражатка жанагы 16-17 миң сомдук эле балдарга ылайыктуу аспаптарды алганга шартыбыз бар болчу. А Yamaha аспабы бул 100 миңге жакын турган аспапта ошол концертный бир аспап алынды, флейта. Андан тышкары аккордеон алынды. Ал дагы 100 миңден ашып турат да баасы. Кошумчаласак, мындай музыкалык аспаптар бир гана Шубин атындагы балдар музыкалык мектебине берилбестен, аймактык мектептерге да ыйгарылды. Нурай Кайратова, Самат Асанбай уулу, СТВ.